Адам эмне жесе, ошондон турат деген. Эми ушуга кандай түшүндүрө берет экенсиз? Адам эмне жесе, ошодон турат. Бул өзү ошондой. Чындыгында адамдын клеткасы азыктанат да. Ал азыкты тамактан башка жол менен албайт. Адамга жашоосуна керек болгон азык алкымдан гана кирет, тамак менен гана кирет. Демек, адам азыктанып аткан азык эмне болсо, адамдын составы ошол. Эгер адам чочко менен азыктанып аткан болсо, демек, адамдын составы чочко, составы чочко. Эгер адам ит менен азыктанып аткан болсо, анын составы ит. Ал адам кейпиндеги ит менен чоңоюп аткан адам, ит жеп чоңоюп аткан адам, адам кейпиндеги чочко жеп чоңоюп аткан адам. Психологиясы да ошондой. Чочко жаныбарлардын ичиндеги эң, мына, ислам шарияты боюнча нажас деген түшүнүк бар да. Нажас — булганыч деген сөз. Чочко менен ит эң оор булганычка кирет, жийиркеничтүү булганычка кирет. Ага караганда адамдан чыккан кан, кусунду, арак, аларга караганда орто булганычка кирет. Эми бул эң оор нажас болгон бүгүн биздин тамак аралашып кетти. Кандайча? Мынау дүйнөдө тамак өндүрүштүк масштабка коюлганда, аны сактайт, складтарда көпкө сактоого туура келет. Демек, жаңы проблемалар пайда болду. Тамактын даамын жоготпой, анын келбетин бузбай, анын сапаттарын жоготпой кантип көпкө сактаса болот? Тамак индустриясында тамак кошулмалары пайда болду, пищевые добавки. Бүгүнкү күндө 1500га жакын тамак кошулмалары бар. Ошонун 500дөйү тамакка түздөн түз кирет. Жана Е деп жүрбөйбү, Е240, Е336. Мына ошол Ени карай турган болсоңор, мына ошол арамдын көбү ошол жакта. Желирующий, чочкодон чыккан продукциялар бар, желе болуп келген. Жанагындай мен айткан кенелерден алынган нерселер бар, красительдерде, боектордо, жанагындай иши кылып арам бар аякта. Арамдан тышкары дагы аякта өтө зыяндуулар да бар. Мисалы үчүн, мен Россия Федерациясынын жанагы техникалык регламентин карасам, ошол Е кадастрынын өтө көбүн Россия тыюу салган. А бизге келип аткан тамактарды карасаңар, ачык жазылып турат: глутамат натрий. Бул деген адам өлтүрө турган жана рак кыла турган кошулма. Ачык жазылып турат, чоң тамга менен. Карабай ала берет экен. Ошондо эле халалды коюп, зыянын деле алып жеп атат да, зыянын деле алып жеп атат. Демек, бүгүн биздин элдин тамак жөө маданиятын оңдош керек болуп атат. Жана орустарда бир сөз бар: ар нерсени жей бергенден көрө ачка жүр, ар ким менен жата бергенден көрө өзүң бол деген. Мынау бүгүнкү күндө реалдуулукта ушунун ордун табыш керек. Адам галстук тагып, костюмду кийип, ушундай акылдуу болуп көрүнсө эле, аны ойлойт экенбиз: ал эмнени жеп чоңойгон адам, эмнени жеп атат, составында эмне бар анын кебушунда? Ал эмнени жесе, ошого карап иш кылат экен. Бүгүн кыздарыбыздын, биздин элде, мен айтам, ушу чочко кызганбайт дейбиз да. Жаныбарлардын ичинде бир гана чочко кызганбайт экен, бир гана чочко өзүнүн балдарын системалуу түрдө жеп турат экен. Мындан эмне болду? Биздин аялдарыбызда балдарын аборт, өлтүрмөй, туалеттерде тууп таштап кетип атат. Кымылдай да, кыйналып койбойт дагы. Эркектердин аялдарын кызганбай калышы бул эмнеден? 70 жылдык чочко дегенде. Эми кийинки муунда муну токтотуш керек эми. Токто, болду. Биздин Кыргызстанда топудай болгон мына элбиз, Кудай сүйгөн элбиз, жакшы элбиз. Биз дубаларыбыз кабыл болсун десек, өтө буга кылдат мамиле кылышыбыз керек.